Кечээ эле мутурайган бала элеңер, бүгүн мына бойго жетип турасыңар. Билим кени «Алтын уя» мектебинен келечекке сапар алып, куштай болуп учасыңар. Саламатсыздарбы! Ош облусу, Кара Суу районуна караштуу №101 Кумар Момбекова орто мектебинде өзгөчө кырдаалга байланыштуу акыркы коңгуроо салтанаттуу аземи онлайн формасында өтүп жатат. Кумар Момбекова орто мектебинин директору Фарида Курманбековна, окуу бөлүмүнүн башчысы Гүлжан Мадалиева, ошондой эле 11-класска сабак берген мугалимдерим, кесиптештерим, бүгүнкү сиздердин майрамыңыздар менен куттуктаймын. Сиздерге узун өмүр, ден соолук, иштериңиздерге ийгилик, чыгармачылык, ошондой эле билим казынаңыздар ашып ташышына мен тилектешмин. Урматтуу ата энелер, сиздерге бекем ден соолук каалайм. Сиздердин уул кыздарыңыздар сиздер сыймыктанган уул кыздар болушуна мен тилектешмин. Кымбаттуу менин алтындай болгон окуучуларым, силерге мен бекем ден соолук каалайм. Алдыңарда келе жаткан жалпы республикалык тестти жогорку көрсөткүчтөргө тапшырып, каалаган окуу жайларыңарга өтүп, билим казынаңарды толтуруп, өлкөбүзгө ак таза иштеп беришиңерди мен тилейт элем. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Сапарыңар байсалдуу болсун, балдарым! Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым. Мектебим тарбиялап чоңойттуң го мени дайым. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым. Мектебим тарбиялап чоңойттуң го мени дайым. Баш ийип таазим кылган, биздерди адам кылган мектебим, сени унутпай, өмүр бою сени сыйлайм. Классташ кыздар, балдар, кайдадыр алыста калып жатсыңар. Классташ кыздар, балдар, кош болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан Айкөл асыл адамзатсың, мугалим. Мугалим сезимимде ыйык адам, мугалим бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден илим алган. Кабак бүркөп, капалануу билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп тилдейсиңер. Бул ааламда сабаттуунун сабаттуусу мугалимдер силерсиңер, силерсиңер. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым. Ассалому алейкум. Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер. Мен Таткаев Сыргабек, №101 Кумар Момбеков атындагы орто мектебинин 11 А классын бүтүрүп жатканыма байланыштуу бизди окуткан жалпы мугалимдерибизге, класс жетекчим Акматова Кайра эжекеме терең ыраазычылыгымды билдирем. Биз менен бирге окуган классташтарыма, досторума, баардыгыңарга терең ийгилик каалайм. Дагы бир жолу бизди өстүргөн, тарбиялаган, окуткан мугалимдерибизге чоң рахмат. Кыздар, балдар, каалаймын. Сизге, мугалим, билим төгүп окутканыңыз сизди. Эми кайда бизди окуткан мугалим? Эми кайда мени окуткан мугалим? Коңгуроо шыңгырады. Мектеп көздөй таңэрте китеп, дептер колго алып, күндө эле айлар айга, жылга жылга алмашып, бүгүн биздин ойдо турат калып. Кош дейбиз, алтын уям билим берген, келечекке биз үчүн жол ачтың экен. Мээримек билимиң талыкпастан берген ага эч. Болду кечээки эле балапандар, классташ кыздар, балдар. Күндүн ачык эшигин кечтенчи баарында ишенем. 11 жылдык мектепте, кош эми мектепте чүкүн. Эстедим сен алтын уям билим берген, балапанга канат байлап жашоо берген. Жетилип балапаның эр жеткенде, алдыңда таазим этем. Билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан асыл Айкөл адамзатсы мугалим. Саламатсыздарбы, урматтуу эже, агайлар! Бүгүнкү 25-май бүтүрүүчү күнүбүздө сиздерге чоң ыраазычылык айтмак элем. 11 жыл бир класста окуп, бир партада окуган досторума ак жол каалайт элем. Саламатсыздарбы, урматтуу эже, агайлар жана менин 11 жыл мени менен бирге окуган классташтарым! Бүгүн 25-май, акыркы коңгуроо. Ушул эң сонун күндө мен менин биринчи класстан бери окуп келаткан баардык мугалимдериме, мектеп жетекчилиги Кокочорова Фарида Курманбековнага, азыркы учурда окуткан класс жетекчим Ахматова Кайра эжекеге, биринчи класстан төртүнчү класска чейин мага эң баштапкы фундаментти куюп, мугалим билим берген мугалимим Зулпукарова Даткай эжекеге жана башка баардык мугалимдер жамаатына терең ыраазычылыгымды билдирип кетмекмин жана чын жүрөктөн таазим кылам. Ошону менен эле бирге мени менен бирге окуган, бир партада отурган классташтарым, сиздерге каалоорум ак жол, жашооңорго ийгилик, иштериңер өркүндөй берсин. ОРТда жакшы балл алышыңарга тилектешмин. Мен силерди баарыңарды жакшы көрөм. Классташ кыздар, балдар. Чоңоюуну самаган болот экен. Мына азыр биз 25-май, 11-классты бүтүп жатабыз жана ошондой эле башынан биринчи класска барууну да санап турабыз. Баарынан айта кетчү нерсем, классташтарыма жана ошондой эле бизди окуткан эже, агайларыма рахмат айткым келет. 11 жыл бою биринчи класстан 11-класска чейин менин эсимде эң жакшы сезимдер калды жана ошондой эле бул сезимдерге күбө болгон менин классташтарыма, бул мектепти бүткөндөн кийин өз жолдорун таап, жашоодон өз ордун таап кетишине тилектешмин жана ошондой эле баарына ак жол каалайм. Кош эмесе мектебим.